заманбап деп айрымдар чет мамлекеттердин өксүктөрүн түшүнөт. Акыркы мезгилде дүйнөдө банкичилик кеңири жайылып бараткан көрүнүш жана эл алык террорчулук үчүн дагы каражаттар банки заттарын сатуудан келип түшөт. Ооганстанга жакын жайгашкан Кыргызстан банки заттарын алып өткөндөрү үчүн өтө ыңгайлуу өлкө. Анткени анын эли демократиялуу мамлекети болсо көп күчтүү эмес. Жалпы маданият менен билим деңгээли өтө төмөн түшүп кеткен абалда тартип коргоо органдары дагы кылмыштуу аракеттерге аралашып кетет. Мындай абалда банкичилик жана банки заттарын тараткандарга каршы күрөшкөндөр менен кошо коом өзү дагы кайдыгер болбой, кылмыштуу окуя же абалга жол бербей, чыдагыс коомдук пикир түзсө, милиция жана башка күч түзүмдөрүнүн ишине алдаганча ыңгайлуу шарт жаралмак. Тилекке каршы бузулган коомду кылмыш кылгандар тескерисинче балтыр болуп кабыл алынса, рекет өзүнчө адистикке айланса, соттор кылмышкерлерди бошотуп жатса, абалды оңдоо чечилгис маселеге айланышы мүмкүн. Банкичилик маселесине Жазгүл Эгенбердиева токтолот. Дүйнөдөгү апийим түшүмүнүн 80% Ооганстанда алынат. Бул өлкөдө дыйкандар апиимди талаага буудай чачкандай айдайт. Апиимди тилгенде чыккан сүттөн кийин героин жана башка банки заттар алынат. Кыргызстан менен Ооганстанды бир гана Тажикистан бөлүп турат. Ал жакта өндүрүлгөн банки заттарынын бир бөлүгү Кыргызстан аркылуу өтөөрүн жакында Орусиянын Кыргызстандагы элчисинин орун басары Евгений Терехин билдирген. Жыл сайын банки соодагерлери Кыргызстандын аймагы аркылуу 7 тоннага жакын героин алып өтөт. Анын 1 тоннасы Кыргызстанда калат. Мындан пайда болгон коркунуч канчалык экени баарыбызга белгилүү. Банкичилик менен күрөшүүдө Кыргызстан биздин шерибиз жана ал күрөштүн эң алдыңкы катарында турат. Орусиянын маалымат каражаттары билдиргендей, өлкөдө жылына 70 тоннага жакын героин колдонулат жана Орусиянын жалпы калкынын 1.3% героинге көз каранды болуп калган. Мындан улам Кыргызстан аркылуу өткөн банки трафикти токтотууга биринчи кесекте Орусия кызыктар. Бирок Кыргызстандын тартип коргоо органдарынын айрым өкүлдөрү кээде өздөрү банки бизнесине аралашып кеткен. Мен назначение алгандан бери канча бир 10 сотрудник кармалды да. Вот, ошонун 8 употребляет этиши эткен өзүлөрү. Экөө болсо сатып аткан жеринен мына өзүбүздүн сотрудниктер кармашты. Мындан кийин да биздин пландарыбыз көп. Мына жакында эле мен тиги начальник УБМОнду да алмаштырдым да. Вот. Мурунку деле жакшы иштечү, бирок аны эми 4-5 жыл иштеп калыптыр. Аны бөлөк службага которуп, азыр бөлөк бир жаңы баланы койдук. Тоже опытный, довольно оперативный, хороший. 2009 жылы 5 ноябрда белгилүү гезиттердин биринде макала жарыяланган. Анда 2008 жылы 4 августта Бишкектеги үйүнүн жанында ИИМдин банки заттарга каршы күрөшүү башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Анвар Алиевдин өлтүрүлгөнү тууралуу баяндалат. Милиция кызматкерлери Ошо облустук ички иштер башкармалыгынан 100 килограммга жакын героин жана гашиш жоголуп, алардын ордуна баштыктарга жөнөкөй ун салынганын аныктаган. Бул факт боюнча Анвар Алиев ошол кездеги ички иштер министрине маалымат бермек, бирок үлгүрбөй калган. Түнкү саат 11 чамасында Алиевке белгисиз бирөөлөр ок чыгарып, окуя жерине биринчи болуп жеткен. Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлерине ал мени оштук менттер өлтүрүштү деп айтканга гана үлгүргөн. Разным версиям он получается ар кандай версиялар боюнча ал наркобизнес өкүлдөрүнө, наркомафияга ыңгайсыз адам болгон. Албетте, банки заттарын айлантуудан болчойгон киреше түшөт. Очень большие деньги. Макаладагы маалыматтарга караганда Анвар Алиевдин өлүмүн уюштурган деп Ош облустук ички иштер башкармалыгынын жооптуу кызматкери кармалган жана сот аны өмүрүнүн аягына чейин эркинен ажыраткан. Бирок апрель коголагынан соң ал эркиндикке чыгып, кайрадан милицияда жетекчилик кызматта иштейт. Башкы прокуратуранын басма сөз кызматынын маалыматы: 2013 жылы тартип коргоо жана сот органдарында паракорчулук боюнча 142 кылмыш катталган. Бирок үстүбүздөгү жылдын 9 айында эле андай кылмыштардын саны 128 чыкты. Органдар арасында бул көрсөткүч боюнча алдыңкы орунду Ички иштер министрлиги ээледи. Канчалык көбүрөөк киши иштесе, ошончолук эми баягы көптөп берип атат да тигиндечи. Но ошого карабайбыз, конечно, баягы биздин арабызда мен айта албайм баягы жок деп. 1 декабрда Жогорку кеңештин паракорчулукка каршы күрөшүү комитетинин жыйыны болду. Депутат Ташболот Балтабаев банки заттарына каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын жетекчисинен өткөн жылы 16 килограмм героин жана 43 кило наша менен кармалган ИИМдин кызматкеринин улуттук коопсуздук комитетинин убактылуу кармоочу жайына асынып алганы тууралуу суроо берди. Ошондой эле милиция кызматкерлеринин сөөгүн жерге берүү учурунда анын жубайы каза болгонун дагы билдирди. Бирок канаттандыраарлык жооп алган жок. Абалдын чоо жайын башкы милиционерден тактоону чечтик.
Это вопиющий случай, вопиющий случай. Вот. Ну, надо, у них надо спросить, надо, почему повесился он, почему жену убили. Они же должны были дальше работать. Белгилей кетсек, УКМКнын уактылуу кармоочу жайында дагы бир милиция кызматкери асынып өлгөн. Бириккен улуттар жана башка эл аралык уюмдарынын маалыматы боюнча Ооганстанда өндүрүлгөн баңги заттарынын 17% жакыны Кыргызстан аркылуу өтөт. Если мы говорим о 17%, это десятки тонн. Эгер биз 17% жөнүндө сөз кыла турган болсок, бул 10 тонна. Анын 200-300 килограммга жакыны гана кармалат. Эч ким муну менен талаша албайт. Өлкө түштүгүндөгү баңги заттар менен байланышкан абалды тартип коргоо органдары колго алган. Мындан улам Кызыл Республика деген өзүнчө түшүнүк бар. Башкача айтканда, баңги заттар менен күрөшүүчүлөр бул тармакты өздөрүнө бактылуу карлыкты камсыздоо үчүн көзөмөлдөйт. Теми наркоборцами, которые, собственно говоря, оставляют себе на безбедную старость. Кармалган баңги заттарын жок кылуу иштери дагы кээде жакшы көзөмөлдөнбөйт. Өрттөлгөн баңги заттарынын калдыктарын иликтей турган жайлар дагы жок. А на самом деле этот наркотик. Чындап келгенде кармалган баңги заттары кээде башка жака алынып кетет жана кайрадан товарга айланат. Дагы бир маселе калкка баңги заттарын таратуучу жайлардын тартип коргоо органдары тарабынан колго алынышы. Наркотики расползаются среди нашего населения. Абай Эсаналиев 28 жашта, Свердлов районундагы милиция бөлүмүндө аймактык ага инспектор болуп эмгектенет. Тандаган кесибине нааразы эмес. Тескерисинче, милициядагы погончон ажыдаарлардын саны азайып тазаланууда деген пикирде. Сот өзүнүн чечимин чыгарса, күнөөсү бар же күнөөсү жок деп белебиз да. Азыркы мисалы үчүн биздин катардагы жоокерлердин арасында мисалы үчүн баягы тазаланып андай кишилер азыр жок деп айтсам болот. Баңги заттары менен күрөшүүдө милициянын мааниси өтө зор. Министр белгилегендей, Ички иштер министрлиги тарабынан Кыргызстан аркылуу өткөн баңги заттарынын 30% кармалат. Ал эми күч органдарынын ичинен баңги заттары боюнча кылмыштардын 80% бети милициянын аракеттери менен ачылат. Жазгүл Эгембердиева, Аман Бакиров, Манас Бакешев, НТС, Жумалык.